Дала жумуштарында дыйкандардын ишин бир топ жеңилдеткен заманбап айыл чарба техникалары көргөзмөгө коюлду. Анда өлкөдөгү 10дон ашык ири компаниялар, дүйнөлүк деңгээлдеги ири заводдордон түз алып келген айыл чарба шаймандар бар. Мунун баары жергиликтүү банктар аркылуу жеңилдетилген баада 7 жылга берилет. Бул болсо диска жерди мал алып соко түрүндө кылып иштейт. Бул болсо культиватор, кызылча, жүгөрү, фасоль, соя сеет. Так болсо буудай арпа сепкен сеялка, тиги болсо обработка кылат культиватор алар. Ошо бул биздин тракторлор, Insight деген Кытай мамлекетинен алып келебиз. Трактордун баасы бүгүнкү күндө так 27 000 доллар, 904. 10.04 27 500 доллар. 12.04 36 500 доллар. Жарманкеге мал жандыктарын көбөйтүп киреше тапкан фермердик чарбалар да келди. Асыл тукум жылкылар менен катар көпчүлүктү кызыктырган таза тукумдагы кой эчкилер да бар. Акыркы кезде өлкөдө кой чарбачылыгын көбөйтүп ишкерчиликти жандандырууну каалаган жарандар көп. Азыр бул жерде мына арашан койлору турат. Көпчүлүк кыргызстандыктар кызыккан. Алардын эң эле 4 жаштагы кочкордун салмагы 200 килограммга жетет. Көпчүлүк учурда муну бизнес багытында, эт багытында ушул көбөйтүп кайра сыртка Казакстанга, Өзбекстанга, ал тургай Кыргызстандын бардык аймактарында сатып ишкерчилигин кеңейткендер көп. Ошондой эле бул жерде болсо Советтер Союзунан бери келе жаткан Кыргызстан тоо мираноз койлору, бул мына алдыңыздарда турган койлор болсо Сокулук районунун Маловодный айылында багылат экен. Булардын баасы болсо 30 миңден койлору, ал эми 80-100 миңге чейин кочкорлору сатылат. Азыркы тапта муну көпчүлүк учурда эт жана жүн багытында алып өздөрүнө өздөштүрүп, ошол чарбачылыгын кеңейтүүнү каалаган жарандар көп. Бул жолку иш-чарада атайын кой багып киреше табууну көздөгөн фермерлер да болду. Алыскы Актала районунда көп жылдан бери жер иштеткен дыйкан эми мал чарбасын жандандырууну көздөп атайын асыл тукум кой сатып алууга келдим. Мен өзүм негизи инженермин. Анан техникаларым бар жакшы эле. Бирок мал чарбасы анча өнүгө элек. Анан ошондуктан бир жакшы ойлоп аткам, ушул ак койлор, мираноз койлордун жүндөрү азыркы кезде аябайлап баа болуп атпайбы. Малды өздөштүрсөк, көбөйтсөк, анан өзүбүзгө деле, анан мамлекетке деле жакшы болмок. Акыркы күндө Кыргызстанда балык чарбачылыгы дагы абдан өнүгүп келе жатат. Кыргызстанда жалпы болуп 500дөн ашык мындай чарбалар бар. Алардын жылдык өндүрүмдүүлүгү 33 тоннадан ашык балыктарды өндүрүп, Кыргызстанга гана эмес, коңшу Казакстан, Өзбекстан өлкөлөрүнө дагы экспортко чыгарып келет. Учурда республика боюнча балык азыгынын колдонулуусунун фактический түрү бул 2,5 килограммга чейин жетип турат да. Кыргызстанда багылган балыктарды ушул багылган шарты жакшы, экологиялык жактан абдан даамы дагы даамдуу деп өзгөчө кошуна өлкөлөргө дагы суроо талап көп болот экен да, Кыргызстанда чыккан балык депчи, анан бүгүнкү күндө экспорттун көлөмү кандай? Сиз жогоруда айтып өткөндөй 2023 жылдын жыйынтыгы менен негизи республика боюнча 33672 тонна балык өндүрүлсө, ошонун ичинен 5556 тоннасы сырткы өлкөлөргө, чет өлкөлөргө экспортталып чыгып кеткен. Алмаз Эгенбердиев башкалардан өзгөчөлөнүп балыктын жаңы түрүн тажрыйбалаганды жакшы көрөт. Улам жаңы түрүн Европадан алып келип, Кыргызстандын шартында көбөйтүп сатат. Учурда уруктан багып өстүргөн балыктарынын 10дон ашык түрү ички рынокто өтүмдүү. Бизде Кыргызстанда биринчи жолу мындай практика болгон эмес. Мунун икрасын жана Астрахандан мага салып жиберишти. Альбинос деп коет орусчачы. Сары түрү да, осетрдин сары түрү. Муну мен бияктан эме успешно эме жумуртадан чыгарып алдым. Мына ушул 2 килограммга чейин, 2,5 килограммга чейин чоңойду булар. Анан азыр дагы опыт кылайын деп атам, ушулардын эми балыктарды алып келип эркек ургасы менен чогуп алгам. Ушунун икрасын сыгып алып кайра ошондон тиги малек кылып кайра дагы өстүрүп көрөйүн деп атам да, ушу биздин шартта, Кыргызстандын шартында. Жарманкеде жергиликтүү дыйкандардын 250дөй жер жемиштеринин түрү коюлган. Айыл чарба азыктарын шаар тургундары эски аянтта өтүп жаткан жарманкеден жеткиликтүү баада сатып алса болот. Көргөзмө жекшемби күнгө чейин уланат. Элиза Нурматова, Алмаз Нурманбетов, Фалатоо 24.